Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы кыргызстандыктар, кадырлуу унаа сүйүүчүлөр! Сиздерге бул чыгарылышта сатыла турган дал ушул Daewoo Matiz автоунаасын көрсөтөм. Мынакей, көрүп турасыздар, аябай сонун автоунаа азыркы учурда сатыкка чыкты. Бул автоунаанын жылы 2006, кыймылдатыш көлөмү 0,8, түсү ушундай, көрүп турасыздар. Автоунаанын абалы чындыгында өтө жакшы, техникалык абалы жакшы. Салондары мынакей, көрүп коюңуздар, алды электропакет, автомат коробка. Мына жерде мынакей чехолдор кийилген, магнитофон бар, печкасы өтө жакшы иштейт. Машина азыр мынакей жүрүп турат. Автоунаанын мотор коробкасы Матиз 3 автоунааныкы коюлган деп айтты. Мындай айтканда, коробкасы масляный автомат коробка. Мындай айтканда, коопсуз, ойлонбой айдай турган машиналардын бири. Ал эми дөңгөлөктөрүн караңыздар, дөңгөлөктөр, төрт дөңгөлөгү тең кышкы коюлган, алыскы сапарга даяр автоунаа. Ала турган болсоңуз, ушундай эле алып айдап кете бересиз. Анан эң негизгиси, Матиз автоунаасында багажына көбүрөөк көңүл бурушат экен. Ошон үчүн сиздерге багажын дагы бир сыйра көрсөтүп берейинчи, казандарын. Мынакей казаны, казан бүтүн, ал артынан эч кандай удар болгон эмес, машина урулган эмес. Мобул жерде мынакей, көрсөңүздөр, кнопкалар дагы бүт баары жайында, жакшынакай болуп турат. Машинанын баасы 260 000 сом, бир аз гана кем болот. Албетте, кызыккандар экранда телефон аркылуу байланышыңыздар. Машина азыркы учурда Баткен шаарында турат, өткөрүп берүү жагы бар. Кыргыз учетунда, сиз алсаңыз, сөзсүз түрдө өткөрүп алсаңыз болот. Машинанын абалы жакшы. Део Матизге кызыккандар сөзсүз чалыңыздар. Мотор, коробка, ходовка, эч кандай иши жок. Болгону мынакей сырткы кузовдо кичине көңүл бурсаңыздар, моундай краскалары көчкөн жерлери бар экен, мындай кичине кичине. Ал эми бул мына олуттуу ремонтко кирбейт. Мынакей краска көчкөн жерлери бар бир аз. А негизинен кузовдо эч кандай удар жеген же болбосо урулган же авария болгон абал жок. Абалы негизинен аябай жакшы. Эң негизгиси, урматтуу автоунаа сүйүүчүлөр, машина автомат коробкада, гидравлика руль, бүт баары иштейт, таблондо да бүт баары иштейт. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Матизге кызыккандар сөзсүз байланышып көрүңүздөр, тез арада сатылат. Сарамжалдуу, жакшынакай унаа. Көрүшкөнчө!